Арваңыздар Орхан Инандынын сырдуу жоголушу таң калыштуу жагдайлар чыга баштады. Ал жоголоор алдында ким менен жолукканы дагы билинди. Унаасынын камерасына түшкөн белгисиз адам сурактан кийин Аутсанын президенти дагы кызматын жээштирди. Үй толо акча, баңгизат менен кармалган депутат. Дашковту эми даана кармаштыбы. Кара кулжалыктар бүтүп кезек таласта. Бабановтун колдоочулары журналист кызды жамбашка чапкан бейтан Таныш баланын жоругу чыгарылышта мына ушулар болот. Он күндөн бери дайынсыз болуп жаткан Орхан Инанды боюнча таң калыштуу жагдайлар чыга баштады. Ал жоголгонго чейин Мелис Турганбаев менен үйүнөн алыс эмес жерде кафеде жолугушкан. Кечки 7-ден 9-га чейин. Кызыгы Турганбаев ошол эле күнү Грузияга учуп кеткен. Ова, биз Адриана кафесинде отурганбыз. Орхан Инандыны Сапат биринчи мектебин ачкандан бери 20 жылдан ашык тааныйм. 1990-чу жылдардын аягы болсо керек. Биз достук мамиледебиз. Ошол күнү билим берүү системасын талкуулаганбыз. Менде бизнес ачуу идея бар эле. Мен уулум менен болчумун. 30 минут чай ичип сүйлөшүп отуруп кеткенбиз. Мен ал менен буга чейин да жолугушуп жүргөнмүн. Ал менин балдарымды Сапат мектебине жайгаштырууга жардам берген. Мен Грузия жана Украинага спорт жаатындагы маселелер менен бардым. 7 июнда кайтып келдим. Орхан Инандынын унаасында камера болгон. Ал жоголгонго чейинки кадрлар бул. Жактоочу Талайгүл Токтокунова өздүк баракчасына жарыялап белгисиз адамды таанагандар барбы дейт. Туугандардын айтымында тергөөчү Орхан Инандынын унаасындагы видеорегистратордагы жаздырууларды алган эмес. Ички иштер министрлиги тирүү күбөлөрдү же уурдап кетиши мүмкүн болгон адамдарды издегенден көрө курулуштарды издөө жакшы деп чечкен окшойт. Видео жазууну тергөөчүгө өткөрүп берди. Себаттын жетекчиси Түркиянын элчилигинде кармалып жатканы тууралуу дагы маалымат бар экенин жубайы Рейхан Инанды буга чейин билдирген. Ага келген маалымат боюнча Түркия элчилигинин имаратында кармалып жатат экен. Бүгүн эртен Орхан агайды кыйнап, кыргыз жарандыгынан чыкам деген арызды жаздырып, Кыргызстандан алып чыгып кетишет экен. Ушак дейин десем, дал ушул сыяктуу жол менен дүйнөнүн булун бурчунан Түркия мамлекети себат системасында иштеген мугалимдерди террорист деген жалган жала менен Түркияга алып кетип жатат. Бул жөнүндө интернет булагынан оной эле тапсанар болот. Түркия Республикасынын Кыргызстандын элчиси менен да биз жолукканда ал киши дагы мына бүгүн средства массовой информации да элчилик маалымат жиберди, что эч кандай бул Орхан Инан Түрк Республикасынын имаратына элчилигинин имаратында ичинде экен деген сөз бул деген нонсенс, ал деген эч кандай чындыкка жатпайт деген сөзүн айтты да. Дагы бир версияны проработка кылып айтып атышты эле. Бул аэропортто ошол кезде жоголгон Орхан Инан жоголгон кезде самолет турган, частный самолет турган. Ушул маалымат туурабы же туура эмеспи? Ким жооп бере алат? Бул жерден ошол күнү частный самолет тургандыгы боюнча маалымат бар. Ал боюнча биз текшерүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Ал самолеттун качан учуп келгени, качан учуп кеткенин толук маалыматтар бар. Алар текшерүү жүрүүдө. Белгилей кетсек, буга чейин интернетте Манас аба майданына түрк учагы конгонун Орхан Инандыны алып кеткени келди деген кептер тараган. Аэропорттун маалымат кызматы бул маалыматты төгүндөгөн болчу. Ал арада окуу жайдын жетекчисин тезирээк табууну талап кылган нааразычылык өнөктүк токтой элек. Бүгүн дагы өкмөт үйүнүн алдына чыгышты. Табылсын! Табылсын! Өзүнүн коопсуздугунан чочулаганбы Айтор Аутсанын президенти дагы жумушун жыйыштырып Кыргызстандан кетет. Студенттерге коштошуу катын жазды.
Пандемиянын акыркы 15 айы үй-бүлөбүздүн жана досторубуздун жанында болушубуз керектигин дагы бир ирет айгинеледи. Эжемдин да эрте өтүп кетиши бул оюмду бекемдеди. Андан тышкары учурдагы күтүүсүз жана юридикалык жактан татаал абалым мындай чечимди кабыл алуумду жеңилдеткен жок, бирок зарылчылык жаратты. Аутсага байланышкан кыялдарым, пландарым көп болчу. Тилекке каршы аларды ишке ашыра албай калдым. Жаңы лидер менен биздин университет дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишет деген ойдомун. Аны апрелдин аягында Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы суракка чакырган. Баңгизаттын даярдоо беренесине шектүү деп. $50 баңгизат жана $250,000 менен кармалган депутат Баткенде баңгизат жүгүртүү менен алектенүүгө шектелип жергиликтүү кеңештин депутаты кармалды. Ал баңгизаттардын партиясын Өзбекстанга өткөрүү үчүн сатып жаткан жеринен колго түшкөн. Үйүнөн АПИИМ, гашиш уруксаты жок курал, доллар, сом жана өзбек акчасы табылган. УКМКнын Бишкек боюнча башкармалыгынын мурунку башчысы дагы кармалды. Ал Нурлан Дүйшөкеев, Тимур Файзиевтин иши боюнча кармалганы айтылат. Сот Файзиевти жемкорлукка шектеп сыртынан камак алган. Экинчи ирет камак. Василий Дашков кайрадан камак алынды. Атайын кызмат Дашков былтыр майдан бери Кыргыз темир жолу ишканасынан 1 миллиардтан ашык сомду мыйзамсыз чыгарганын аныктаган. Буга чейин ишканадан 500 миллион сомдон ашуун каражат эле чыгарылганы кабарланган. Бирок тергөөнүн жүрүшүндө зыяндын суммасы 2 эсеге көп болгон. Баса ушул күнгө чейин Дашков тарабынан келтирилген зыяндын ордун толтуруу боюнча эч кандай чара көрүлгөн эмес. Бабанов атың таза, ишиң таза, мыйзамсыз камалба. Мен Бабановко ишенем. Бабанов 15 гектар жерди Кумтөрдөн кайтарды. Бабановко боштондук. Таласта Бабановты колдоо митинги өттү. Саясатчынын жердештери аны камактан бошотууну талап кылышты. Кумтөргө жесиндерге баралы деле. Эч ким барган эмес, Өмүрбек Топтогул иштен бөлүк. Ошол жол ачып, ошол жерге кирип, комиссия түзгөн. Ошон үчүн камап атабы азыркы бийлик. Эмне себептен камаш керек? Өмүрбек Бабанов 2 июнда камалган. Кумтөр иши боюнча жемкорлукка шектелүүдө. Кыргызстандан чыгарылган миллиондогон доллар акчалар аткезчилик менен ташылып турганын айтып берген Самат Исабеков бажы кызматына жетекчи болду. Исабеков 1996 жылдан бери бажы кызматында иштеген. Манас аба майданында дагы ички иликтөө бөлүмүн дагы башкарган. Ал эми Кыргызстандан мыйзамсыз чыгарылган акчалар үчүн берилген сый акы тууралуу иликтөөчү журналисттерге ачык айтып берген. Туруктуу схема бул. Бардыгы көз жумат. Бул жерде жанагы досмотр кылышат ичинен. Бүт эле жерден чыгат. Ошонун баарынан аман эсен өтүп самолеттун бортуна кирет да андан ары эми кетип атат эми мындан эч кандай. Демек көз жумуп койгондун акысы бар да? Сөзсүз. 1 миллион доллар өтүп атса, ошо 1 миллион долларды аман эсен самолеттун бортуна киргизип алып өткөрүп бергендерине $2000 алышат. $2000 бул пара да. Сөзсүз. Садыр Жапаров Түркияда. Анкарада Жапаровту Түркиянын маданият министри тосуп алды. Коштоп кеткендер арасында жубайы жана уу коргошун кайнаткан министр Бишин Алиев бар. Иш сапарынын алкагында Жапаров Эрдоган менен жолугуп, эки тараптуу кызматташуу маселелери талкууланмакчы. Кезекте кайра күч ала баштаган илдет тууралуу акыркы сутка ичинде 459 адамдан вирус табылып, 5 адам мерт кеткен. Оору көп катталып, Ош облусу менен Ош шаары кызыл зонага кирди. Буга чейин кызыл зонада Бишкек, Чүй жана Ысык Көл облустары болгон.
Қаладағы кечеке қату шамалдан, 3 адам түрді жарат алған шамалдан бақтар олады. Бұл жолыдағы жол бойында тоқтоп тұрған оналарды басып қалды. Әлеми Москва районындағы Ақ Торпоқ айлында мектептен чатырын алып кеткен. Мектептің крышасы маяғы көтерлі отады. Айтқан жолғы үш көтпеді, елкіна. Мынабол 3 кыздын жемесіне қалған бала алғач кыздардың бірін жамбашқа чапқан. Кыздар жігітті видеоға тартып, жорғын сын алышқан. Бала ақыры қачып құтылған. Тасманы кыздар интернетке өздері жүктеген. Қыздар журналистер болған ғыдық көрсеткен жігіттен тек жайы азыр тақтал әлек. Көчеде бейтаныш жігіттен ғыдық көргенін айтқан журналист Айдай Токоева милицияға арыз жазды. Бүгін ұшылар болды, қайрадан көршкінші.